Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу бизнес партнерлор! Кандайсыздар? Азыр мен сиздерге пробниктерди кайсыл жактан кантип алат, ошону түшүндүрүп бермекчимин. Биз личный кабинетибизге киргенден кийин заказ жазыш үчүн мына ушул страницага киребиз. Ал үчүн же корзинаны көтөрүп алабыз, же тележканы сүйрөп алабыз. Азыр мынакей, «Быстрый заказ» деген жерде турабыз, корзинага товар сала турган жердебиз. Жогору жакта карасаңыздар, «Фаберлик» деп жазылып турат жана үч сызык турат. Ошол үч сызыкты басасыздар. Басканда бизге ушундай окошко чыгат, мындай окошко чыгат. Ушул жерден «Продукция», «Косметика», «Парфюмерия», «Одежда и аксессуар», «Дом», «Здоровье», «Детям», «Мужчинам» деп туруп, «Для бизнеса» деп турат. Мына ошону басабыз. Басканда эң ылдый жагында «Тестер» деп турат, ушуну басабыз. Басканда дагы «Все товары», «Ароматы» дейт, «Для макияжа», «Для волос», «Для дома». Так, бизге ароматтар керек. Басабыз, бир аз күтөбүз, интернеттин ылдамдыгына жараша ачылып калат. Мынакей, уже ачылды. Пробник парфюмерной воды. Так, «Супергерл» дейт, андан кийин «Валькирия», «Викинг». Мына ушул жерден таап, сизге кайсыл атыр жакса, любойунун. Анан бул жерге жеткенде, а, ушул эле экен деп ойлобоңуздар, экинчи страницаны ачсаңыздар болот. Мынакей, үчүнчү страницаны ачабыз. Баалары мынакей ар кандай. Кээде пробниктерге акция болуп калат: 19 сом, 19 сом. Так, «Юдашкин» 55 сом, «Рената» 55 болот. Мынакей, ушинтип анан ала аласыздар. Мисалы үчүн, «Купить» дегенди бастык. «Юдашкиндикин» алып көрөбүз азыр. «Добавлено» деди. «Добавлено» дегенден кийин биз корзинабызга чыгып кетебиз. Так, корзинабызга барабыз, тележканы басып коебуз корзинабызга барыш үчүн, караш үчүн. Интернеттин ылдамдыгына жараша болуп атат. Мына, «Перейти в корзину». Мынакей, корзинада азыр бизде эмне бар? Парфюмерная вода для женщин «Рената» бар жана пробник бар. Мынакей, пробник түштү, 55 сом. Негизи «Юдашкин» сериясыныкы аябай жыты көпкө чейин сакталат. Даже пробниктериники да ошондой, «Ренатаныкы да ошондой. Ошон үчүн «Ренатанын» пробниги дагы 55 сом турат. Мынакей, ушинтип эле салып аласыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.